Эки тарап элдешип, иши кыскарды. Азыр токтом алабыз, кудай кааласа. Андан ары Бауыржанды ата энеси үйүнө алып кетет. Жакшы эле. Маселе бүттү. Анан бул жерден эки улуттун маселесин көтөрүштүн таптакыр кереги жок. Кереги жок өз ордундачы. Бирок биз айтып жатабыз. Баардыгы бири бирине кечиримдүү. Просто бул жерде эки улутту кайраштырайын деген эч ким жок. Бауыржандын апасы сыйлаганын көрдүк биз энебиз. Анан кийин ал жигит адамдарга жамандык кылган жери жок. Ал сенин ден соолугуңду, менин ден соолугумду ойлоп, ошол өтүп кеткен нерсени Туура айтасыз, ошол ак ыйлек бирок сынбайт деген ошол. Ошон үчүн биз азыр Бауыржанды Кудай кааласа. көрмөйүнчө кетпейбиз. Бауыржан азыр мени менен кошо чыгат. Кичине күтүп туруңуздар. Ошондуктан кыжаат болбой туруп туруңуздар, азыр чыгып калат.